Бардыңыздарға салам айту менен ОДО Лайфхак Шоу программасының кезектеги чыгарылышы, ал эми бүгүн биздин студияда сыйлуу коногубуз бар. Көптөгөн клиптердин көркүн ачкан, 4 жашынан тарта көрүнүктүү телеканалдардын биринде алып баруучулук кесипти аркалап келе жаткан диджей Канат Билдедосов Лайфхак Шоу программасында конокто. Саламатсыңбы, Канат? Саламатсыңбы, баарыңыздарга салам. Иштерин кандай, окууларың кандай? Иштерим жакшы. 1 сентябрь окуу башталды. Мен өзүм 5-чи класска көчтүм. Марттагы классты бүтүп, эми ар кайсы кабинеттерге чуркап, математиканын ордуна алгебра сабактар келип, кыйын сабактар келип башталды. Кайсы сабакты жакшы көрүп жатасың? Мага өзүм негизи математика сабагы жагат бардыгынан. Өзүм дагы уколунун мат болчу. Ошон математика сабагы менен көп нерсени кылса болот. Ошол математика сабакты жакшы окусаң, ой жүгүртүң жакшы өсөт да. Эсептегенде бир нерселерди ошо ой жүгүртүүгө жакшы. Жакшы. Ал эми көптөгөн клиптерге тартылып жүрөсүң, андан тышкары алып баруучулук кесипти аркалап жүрөсүң, анан үй тапшырма аткарбай калган учурлар болобу? Үй тапшырманы аткарганда кантип чечесиң? Негизи ушу тапшырма бергенде ошол сөзсүз аткарыш керек да. Мен ошол үй тапшырманы жолдо кетип баратсам да аткарып кетчем дайыма. Үй тапшырманы аткарбасам анда бүттү. Сабакка көңүл эме ошол көңүлдү кандай окуруңду ошол үй тапшырмадан да билинет. Үй тапшырманы негизи дайыма аткарып жүрүш керек. Мисалы мен бир тапшырманы аткарбай калсам ошол сабактан не берерде мындай эже үй тапшырман жок экен эки дегенде сабакка аткарым келбей көңүл түшүп калат да. Ошон үчүн мен дайыма үй тапшырманды жолдо кетип баратсам да аткарып кетем. Азамат, айтсаң гана мынакей 4 жаштан тарта баластан берүүсүндө көптөгөн кароо сынактарда алып баруучулук кесипти аткарып жүрөсүң, анан бул алып баруучулук кесипке кантип келип калдың? Канча жашыңдан баштап жалпы көрүүчүлөргө айтып берчи? Мен эжем Сезим деген эң улуу эжем бар. Ал эжем кичинекей кезинде жанагы Манас айтчу да, ошол кезде мен эжем Баластан каналында кастинг болуп жаткан болчу. Ошондо апам эжемди алып келгенде кастингге. Анан мен апам каякка сүйлөп ошол жака ээрчип барып берчүмүн 4 жашымда. Анан ошол жерге Баластанга келгенде мен дагы эжем анан апам болуп эжемди ошол Баластандан үнү жоонураак болуп калат экен деп албай коюшканда радиого эле алган. Мен болсо ошол жерде бир микрофон бар болчу да Баластанда. Ошол микрофондо болуп баардыгын эле сиз канча жаштасыз, бияка эмне болуп келип калдыз деп суроо берип ошо ойногондон тияктагы продюсер эже, Кундуз эжем, Эрим деген эжелер, айда эжелер мени жактырып ошондон алып калышкан. Анан 5 жашымда ошо мен анда кичинекей кезимде алып бара албай рыга билесиң тилим келбей эме ошондон кийин силерге бир аз тыныгыр эле ошо рыга тилимди келтирип келдим. Анан ошол убакта рыга тилимди келтирип апам экөөбүз көнүгө отуруп рыдан баштаган сөздөрдү кайталап ошо азыр уже рыга тилим келет. Азамат, андан тышкары мынакей ошол образдарды мисалы клипте образ жаратып жүрөсүң, андан тышкары дагы көптөгөн сынактарда мисалы ошол эле Нургазынын ролун аткарып жүрөсүң, анан образга кирүүдө мисалы ошол эле клипте бир баланын ролун аткарып калдың дейли да, образга кантип киресиң, образдын үстүндө кантип иштейсиң, ким жардам берет бул жаатта сага? Негизи менин апам жардам берет, апам менен продюсерим десем да болот. Негизи бир образга кириш үчүн ошол биринчи сценарийни окуп, анан ошону өзүң элестетип аткарышың керек да. Ошол өзүңө коюп эле элестетсең ошол образ пайда болот да. Анан ошол бир нерсени аткарганда жан дүйнөң менен берилип аткарыш керек. Мен ошо ыйлаш керек болсо ошол образды эстеп эле ыйлагың келип кеткенде ыйлайсың. Кандай кылып аткарыш керек деп ошол образды эле эстеп аткарасың да бардыгын. Жакшы. Ал эми азыр учурда кандай ийримдерге барып атасың? Кайсыл тилдердин үстүндө билим алып атасың? Мен азыркы учурда Комузга барам. Биздин үй жакта номер 5-чи музыкальный мектеп бар. Ошол жерге Комузга барам. Мисалы ар бир кыргыз болгондон кийин ошо Комузду дагы улуттук аспапты билиш керек экен. Ошо Комузга барам. Анан мен өзүм англис тили менен көбүнчө басым жасайм дейм. Мисалы чоң жумушка иштейм десең башка өлкөгө азыр мировой тил почти англис тили болуп калбады. Ошон үчүн англис тилин билсең көп чоң жумуштарга иштесең болот да чоңойгондо. Азамат, келечекте ким болгуң келет? Мурун мисалы президент болгум келет деп айтчу элең, азыр ошол оюң өзгөрдүбү же дагы деле ошол өлкө башкарсам, мамлекет башчы болсом деген кыялдарың барбы? Азыр деле ошондой кыялым бар.
бирок мен негизи президент болуш деле оңой эмес да, анын үчүн билимдүү болуш керек. Мен кичинекей кезимде айтчумун, эң биринчи кечке КТРКда иштей берип КТРКнын директору болом деп. Анан кийин да иштей берип Кыргызстандын президенти болом деп. Мен мисалы Кыргызстан президенти болгум келген себеби бул ошол Кыргызстанды өнүктүргүм келет да, аябай. Башка өлкөлөрдөн кем кылбай, Кыргызстанды таза кылып, чоң эмелерди салып, үйлөрдү куруп, башка өлкөдөн Кыргызстан кем эмес деп ойлойм да мен дагы. Анан үй бүлөдө сенден улуу эжелериң дагы, карындаштарың дагы таланттуу инсандар экен да. Анан алар кайсыл тармакта эмгек кылышат? Менин эки эжем, бир карындашым бар. Эң улуу эжемдин аты Сезим. Сезим эжем көбүнчө өзү да ырдайт, баарыбызга үлгү болот да, баарыбызга үйрөтүп, тапшырмалар жардамдашып. Анан кийинки эжем бар, Гүлзар деген. Ал эжем бир аз акын дагы, бизди күлкүтүп, баарыбызга жырмай тартуулап үйдөн. Мындай үйдөн ошол Гүлзар эжем болгондо эле үй мындай эме шаңдоо бөлөнүп калат да. Анан эжелер бир жака кетип калса эле баардыгы сотуруп каласың деп. Эң кичинекей карындашым бар, анын аты Акмарал. Ал өзү бийге жакын, мындай өзүмдү мисс деп, өзү мисс карап жүрөт да, аябай Кыргызстандын миссимин деп. Жакшы. Мен модага эмнеле мындай кийинбешим керек, мен мындай кийимдерди кийбейм деп. Анан өзү индийский бийлерди жакшы билет. Себеп баардыгы таланттуу турбайбы? Бош убактыңда эмне менен алектенесиң? Деги эле сенде бош убакыт болобу? Кээде болуп калат. Мен бош убакта кээде китеп окуйм, кээде эс алам, телевизор көрөбүз, кээде эме бала болгондон кийин эшикке чыгып ойногум келет экен. Ошо велосипедим бар, ошо эшикке чыгып тээп, таза аба жутуп, кайра үйгө келип, кайра съемкаларга барам. Ошо жакшы. Ал эми жогоруда айтып калдык, Нургазынын образын аткарып жүрөт деп. Ошондон эсиңде болсо, бизге бир аткарып бере аласыңбы Нургазынын образында? Монологун анда кеттик. Ак кеме, ассалому алейкум, кандайсың? Хе хе хе, ак кеме. Азамат, алдыда кандай пландарың бар? Жогорку мисалы орто билимди аяктагандан кийин кайсыл окуу жайга тапшырайын деген ойлорум бар. Азырынча бирок так ойлоно элекмин, бирок мен өзүм юрфакка окуйм дегем. Мисалы Ала Тоого мурда окугум келчү, анда азыр дипломдору көп, жумуштар өтпөй жатыптыр. Ошон үчүн юрфактагы керек экен да, өзүңдү сактоого, самозащита деп коет, ошол да керек экен. Юрфакка окуйм болбосо. Азамат, анда азыр бизге бүгүнкү эфирде кандай лайфхак шоу көрсөтүп бересиң? Бүгүн мен окуучуларга математика сабагынан көрсөтөйүн лайфхак. Жакшы. Тогуздун таблицасы бар, ошону эжебиз мисалы тапшырма берсе кантип оңой чыгарыш керектигин көрсөтүп берейин. Азыр ушул таблицаны чиерден мурда сага дагы бир суроо бергим келип турат, Канат. Айтсаң, негизи эле бош убактыңда күнүмдүк пайдалуу кеңештерди, мисалы жашоону жеңилденткен бир нерселерди, балким апаңа гүл жасап, ушундай иштер менен алектенесиңби пайдалуу кеңештерден? Кээде алектенем. Жанагындай кофированный кагаздардан эжем экөөбүз Гүлзар деген эжем жогоруда айтып кеткендей, ошол эжем экөөбүз апама кээде роза жасап, открытка жасап, майрам сайын открытка жасап, үйгө мындай майрам болгон сайын атайын караоке микрофон бар, ошол менен концерт коюп, карындашым бийлеп, мен алып барчу болуп, эжем болсо уюштуруучу болуп, ушинтип эжем болсо акын болуп ырларды айтып, ошо ушинтип концерт коюп турабыз майрам сайын. Апама ошо гүлдөр беребиз жасап, өзүбүздүн колубуз менен. Азамат, анда бүгүн сен курактуу балким классташтарыңа, жалпы эле сенин күйөрмандарыңа кандай лайфхак көрсөтөсүң? Тогуздун таблицасын оңой жол менен чыгарганга болот турбайбы анда? Кана эмесе баштадык? Сүйлөп көрсөтүп берсең болот, түшүнүктүү болуш үчүн көрөрмандарга. Анда мен биринчи таблицасын мындай кылып жазып алайын. Тогуз жерде бир, тогуз жерде эки, тогуз жерде үч, тогуз жерде төрт, тогуз жерде беш, тогуз жерде алты, тогуз жерде жети, тогуз жерде сегиз, тогуз жерде тогуз, тогуз жерде он. Демек алгач биринчи тогуздун таблицасын баштан аяк жазып алышыбыз керек экен, э? Мынакей эң биринчи нолдон баштап цифраларды жазайм. Үч, төрт,
5, 7, 8, 9. Эми кайра бул жерден баштап, кайра баякка чейин 0-дан баштап цифрлар жазам. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все, мынакей. Демек, кана эми? Эми оңой жолу. Жадыбалды айтып кетсең болот. 9 жерде 1, 9, 9 жерде 2, 18, 9 жерде 3, 27, 9 жерде 4, 36, 9 жерде 5, 45, 9 жерде 6, 54, 9 жерде 7, 63, 9 жерде 8, 72, 9 жерде 9, 81, 9 жерде 10, 90. Азамат. 0-дан баштап 9-га чейин жалаң цифра жазып, кайра бул жерден 0-дан баштап кайра 9-га чейин жазып болот. Демек, урматтуу көрүүчүлөр, мынакей бүгүн бизге канат күнүмдүк турмушта жалпы өзүнүн көрөрмандарына мыкты лайфхак көрсөтүп берди десек жаңылышпайбыз. Жогоруда мынакей 9-дун таблицасын чыгарыш үчүн эң оңой жеңилдетилген вариантын көрсөтүп берди. 0-дон баштап 9-га чейин, андан кийин кайра тескерисинче жогорулай 0-дон баштап 9-га чейин жазсаңыздар 9-дун таблицасы мына ушундай өзүңүздөр көргөндөй оңой жана тез чыгып калат экен. А экинчи лайфхагым кандай канат? Экинчи лайфхагым буну өчүрүп турайын, э? Мисалы, мугалимдерге да бизге көбөйтүүлөрдү берет да, кыйын. Ошону 97-ден 96-га көбөйтүш керек болсо, ошону оңой жолун көрсөтүп берейин, кантип көбөйтүш керек. Жакшы болот, кана, баштадык. Мынакей. Аларды коёюн, э? Эми биринчи 100-ді алабыз. 100-дөн 97-ді кеметебиз. Анан кийин кайра дагы 100-дөн 96-ды кеметебиз. Бунун бардыгын кемитип, экөөнүн кемитип суммасын кошконда 7 чыгат. Эми 100-дөн 7-ди кемитебиз. 100-дөн 7-ди кемитсек 93. 93-тү бияка жазабыз. Эми бияка 3 менен 4-тү кошуп коюп, мындай кылабыз. Көбөйтөбүз экөөнү. 3-тү 4-кө көбөйтсөк барабар 12 чыгат. Бүттү. Демек, мынакей 97-ди 96-га көбөйткөндө дагы татаалдаштырбай, өз-өзүнчө бөлүп алып, мынакей канат көрсөткөндөй көбөйтүп, тунтмаларды бириктирип туруп, анан 97-ди 96-га көбөйткөн сумманын жыйынтыгын чыгарып койсо болот турбайбы? Азамат, айтсаң канат, алдыда дагы кандай кыялдарың бар? Уктар алдында эмнени кыялданып уктайсың? Кайсыл кыялдарымды ишке ашырсам деген оюң бар? Мен негизи уктар алдында эртеңки күндүн планын коюп уктайм. Анан кыял болгондо мен ошо Кыргызстанды башкарсам деп же башка өлкөгө апам менен чогу саякаттасам деп. Негизи эң биринчи мен башка өлкөгө бараарда Мекеге барып парт аткарып анан башка өлкөлөрдү кыдыргым келет. Азамат. Чоңойгондо ошо апамды бүт өлкөлөрдү кыдыртып аябай жакшы багам бүйрүсүң. Азамат, буюрса тилегиң ишке ашсын. Кайсы мамлекеттердин каада салтына кызыгасың, же болбосо тилине кызыгасың? Кайсы мамлекеттерде барып келгиң келет? Эң биринчи Мекке барам, анан кийин ушул Америкага барам. Анан кийин менин эң улуу эжем Кытайга барып келген. Ошол мен дагы Кытайга баргым келет аябай. Апам экөөбүз карындашымды дешти, үчөөбүз барып келебиз. Анан дагы анан кийин Кытайдан кийин Дубайга баргым келет. Алардын дагы өздөрүнүн кооз жерлери бар, ар бир шаардын өзүнүн кооздугу болот эмеспи. Ошолорду көрүп, ошо саякаттап, анан Кыргызстанга келип, ошол өлкөлөрдү кандай экенин көрүп, ошо Кыргызстанга салыштырып, аны да Кыргызстанды өнүктүргүм келет. Жакшы. Ал эми мынакей алдыда учурда эмне менен алек болуп жүрөсүң? Алпаарчылыктан тышкары дагы сунуштар түшүп атабы клиптерге? Же дагы башка бир долбоорлорду алып барайын деген оюң барбы? Ошол туурасында айтып берсең. Азырынча мен сериалга тартылып аткам Келинка деген. Жакшы. Ал 4-октябрда чыгат, буюрса YouTube каналында Эстамилер. Жакшы. Ошол сериал. Ал жакта кимдин образын? Мен ал жерден келиндин кайнысы болуп тартылам. Жакшы. Азырынча 4 сериям бүттүк. Эми кайра октябрда уландысын тартып баштайбыз. Азамат. Ал эми мына жакында эле, кече жакында Ак Илдирчи Сактайлы аталышындагы марафон болуп өттү. Мына ошол жакта да катышып жүргөнүңдү көрдүк. Канча аралыкка чуркадың? Деги эле спорт менен дагы чуркоодон башка кайсыл спорттун түрүн жакшы көрөсүң?
Мен Ағылберсі сақтарды деген марафонды мен әжем волонтер болып іштеген. Ошол жерде мағада мес алып қойып тұр орын жұққанға. Анан мен келіп ошол жерден кішінеке балдар менен, тағы мен менен тең құрақты балдар менен 500 метр аралықтағы менен жұққадым марафонды. Ал жерден ошол площадтан жер жүрінкі қаншан барып қайра айрам келдік. Мен ошол жұққамайды жақшы көрем. Негізі балдар еркек кеше оғынан кейін бекер отырмаш керек кенде адам. Чуркап тұрыш керек. Негізі чуркағанда денсаулыққа пайдалу. Спортмен машықсаң көп ауырасың дейді ғой. Тура. Ошо марафондарға қатысып, ошо чуркап тұрған жақсы көрем өзім. Анан мындай таэквондоға қатысып мен. Бірінші, екінші класында. Анан кейін аға азырынша көп қатыспай қалдым, уақыт көп бошай қалды. Анан сабағымды алмаш кетіп, ошо азырынша бірақ марафондарға чуркап тұрамын. Ағылбірді сақтайды деген. Марафонго чуркандагы, буйруса чуркандагы марафон. Жакшы. Ал эми көчөдөн көрүп, же болбосо мектептен сени таанып калган учурларда адамдар сен менен учурашып, сүрөткө түшкөн учурлар көп эле болсо керек. Болот, ооба, көп эле болот. Мени таанылгандар болот. Ии, сен баласында чыккан бала белең кел сөзгө чалалы деп көп эле элдер айтышат. Базарда апам экөөбүз кийим карап жүрсөк дагы айтышат. Мектептен дагы айтышат. Жакшы. Ал эми мынакей алып баруучулук кесипти аркалап жүрөсүң, көп кырдуу талантты десек да жаңылышпайбыз. Анан деги эле сен кимди күмүр тутасың? Балким ошонун мисалы алып барганы, же болбосо ошол кишинин балким ой мүнөзү жагат чыгар. Кыргызстанда деги эле жалпы дүйнөдө сен мындай күмүр туткан адамың барбы? Мен негизи алып баруучулугунан кийин жанагы Алатоо 24-төрдө алып барган чоң байкелерде болгум келет. Ошолорду такылдап алып барган мындай мыкты жигит болгум келет мен дагы. Жакшы. Алар дагы мисалы любой жерден ситуация болсо да таап концерттерге алып барып өзүнөн жакшы алып жүргөн байкелерде болгум келет мен дагы. Жакшы. Эми буйруса мен дагы азырынча Баштанда алып барчумун, кийин дагы КТРКда иштей берем го, буйруса мен дагы Алатоо 24-төрдө алып баргым келет. Тилегиң орундалсын. Анда эмесе жалпы сенин көрөрмандарыңа эркин микрофон, анда жалпы каалоо тилек айтып кетсең болот. Сиздерге биринчи чоң рахмат мени чакырганыңыздарга. Рахмат сага. Анда мен менен тең курактуу балдарга да кайрылайын, урматтуу достор. Уже билим күнү башталды, баарыңарга жакшы каалоолорду каалайм. Мугалимдердин айтканыңарды уккан, ата энелердин айтканын уккан, мектепте жакшы окуган мыкты балдардан болгула демекчимин. Жалаң гана бешке окуган ата энеңерди сыймыктанган балдардан болгула демекчимин. Баарыңарды дагы бир жолу билим күнүңөр менен куттуктайм. Сабакты жакшы окугула, эч качан калтырбагыла. Ошо, сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Рахмат сага да, ийгилик. Көп-көп ушундай биздин эфирлерге келип турушуңа тилектешпиз. Келечекте көптү үмүттөндүргөн мыкты эр азаматтардан болуп жүрө бер. Сага да рахмат, маектешимге макулдугуңду бергениң үчүн. Урматтуу Габаритово маалымат агенттигинин көрүүчүлөрү, бүгүн Лайфхак шоу программасында белгилүү алып баруучу диджей Канат Дилдедосов болду. Ал эми биз Канатка көптөгөн ийгиликтерди каалоо менен эфирибизди аяктайбыз. Кийинки программалардан амандашканча саламатта туруңуздар.